Bir ay 12 gün vaktiniz kaldı. Tak, 31. Ağustos kaçıyor. 1. sentyavrda arı cezasız. Bilesiz mi koyu sülüş gönlünüz? Министрде кызмат орду менен сынаган жол. Быйыл Ош Ноокат жолунун эң көйгөйлүү бөлүгү оңдолду. Негизги трассанын 53 чакырымдай тилкесип көп жылдан бери оңдолбой элди түйшүккө салып келген. Жазда башталган жол күзгө 1 ай 12 күн калганда талап күчөтүлүп, курулушу жанданды. Министр Тилек Текебаев сөзүндө туруп 1 сентябрга бүткөрдү. Эртең саат 6:00 мен өзүм чыгып текшеремин. Баатын жатып жатсын. Жатта жатып кылап жумуш баштаганда болсун. Транспорт жана коммуникация министри Тилек Текебаев быйыл өлкө боюнча 660 чакырым жолго жаңы асфальт төшөлүп, план ашыгы менен аткарылганын билдирди. Айтуусунда жолдор насияга чет элдик компаниялардын жардамы менен гана эмес, атамекендик ишканалардын күчү менен да курула баштады. Анткени быйыл жол курууга деп 265 жаңы техника сатып алынган. Жолдордоңдо үчүн тиешелүү министрликти жаңы техникалар менен камсыз кылуу жасалып жаткан аракеттин үзүрлүү эмгектин натыйжасы экенин баса белгилеп айта кетейин. Мындай иш аракеттердин баары өлкөбүздө сапаттуу, заман талабына жооп берген жолдорду курууга багытталат. Акыркы жолу 2000-чи жылдары оңдоп түзөөдөн өтүп, андан бери Карала элек Төө ашуудагы туннелдин жолуна асфальт төшөлүп, жарыктандырылды. Андан сырткары узундугу 3890 метрди түзгөн Кыргызстандагы эң чоң көгарт туннелинин түндүк жана түштүк жагынан казылышы аяктап, Бишкек-Ош унаа жолунда көчкүдөн коргоо галереясы пайдаланууга берилди. Азыркы калыңдыгы 6 сантиметр стандартка жооп берди да, жолго паласалар чийилди. А канча каражат кетти ремонтко айтып көрсөтпү? 30 миллионга жакын кетип калды да бул. Бул жол деле, бул жол деле. Быйылкы жылдагы эң жакшы жетишкендик деп бааланып жаткан Кытай-Кыргызстан-Өзбекистан темир жолунун куруу долбоору. Бул багытта 3 тараптуу документке кол коюлуп, саясий маселелери чечилди. Деңиз аркылуу алып барса 37 күндөн 50 күнгө чейин жетет Европага. Ал эми кыргыз аркылуу, Кыргызстан аркылуу, Өзбекстан, анан кийин Түркмөнстан менен биз Туркия менен Европага чыкканыбыз бул 7-8 күн болот да. Азыркы күндө кымбат баалуу товарларды тез жеткириш керек да, анткени алар абдан чоң көлөмдө акчаны камтып атпайбы. Ошон үчүн бул абдан туура маселе. Буга чейин жол белгилерин жеке компаниялар чыгарып келсе, март айынын аягынан тарта транспорт жана коммуникация министрлиги өзү чыгара баштады. Өндүрүштүк инновациялык борбор ачылып, устаканада күнүнө 200-дөн ашык жол белгисин чыгара алат. 7 жылдан 10 жылга чейин жарамдуу жол белгилеринин баасы тирөөчү менен жеке компаниялардан алганга салыштырмалуу кыйла арзан болору күтүлүүдө. Ошондой эле цехти ачуу менен жаңы жумуш ордулары түзүлдү. Жакынкы жол тейлөө ишканаларын байланыштырды. Жолдордун абалы тууралуу маалыматтарды камтыган жол картасы ишке киргизилди. Ошондой эле министрлик борборунун аппаратынан техникалык базасы жаңыланды. Ош Ноокат жолу толугу менен бүттү деп айтууга болбойт. Жалпы эле Ош Баткен Разаков жолдорун реконструкциялоо уланышы керек. Мындан улам транспорт жана жол тармагында 2024 жылга 6 ири долбоор аткарылуусу пландалууда. Түндүк түштүк альтернативалуу жолу эксплуатацияга берилет. Балыкчы Чолпон Ата Корумду жолунда асфальт төшөө иштери аяктайт. Түп кеген Каркыра Турук, Сары Жаз Балыкчы Бүкөнбаев Барскон, Нарын Баетов, Алабука Жаңы Базар Киров, Ош Баткен Разаков жолдорунун реконструкциялоо уланат. Корумду Балбай Баатыр жолун реконструкциялоо башталат. Кытай менен 3 альтернативдүү жол, бедел жаңы өткөрмө пункту пайда болот. Эркечтамда 4 тилкелүү достук көпүрөсү ачылат. Белгилей кетсек, Кыргызстандын мамлекеттик тышкы карызынын тең жарымы жол куруу тармагы үчүн алынган. Өлкөдө авто унаа жолу 34 000 чакырымды түзөт. Анын 19 000 чакырымы жалпы пайдалануудагы жолдор. Ошондой эле 1,5 миллионго жакын унаа катталган. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.